Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Мына, комментарий жаздыңыздар эле, жолдо көргөнүңдү тарта бер, бизге кызык, мына Кыргызстанды сагындык дедиңиздер эле. Мына, буюрса, асфальттар күндөн күнгө түшөлүп, мына жаңыдан жаңы жолдор ачылып, аябай жакшы болуп атыптыр. Өзүм Жалал Абадтан боломун, эми көргөнүмдү тарта берейин сиздерге. Мен азыр Спутник жок, бияк Көк Арт болуп калат, Көк Арттын конечныйында турамын. Мына мындай чоң автобустар каттап калыптыр шаар ичинде. Негизи мурда келгенимде спринтерлер каттайт эле да, аябай көп спринтер болуп, тыгын жаратып, бири биринен обгон алган көрүнүштөр аябай көп болот эле да. Буюрса, мына учурда 60тай ушундай чоң автобустар шаар ичинде каттап атыптыр, жакшы болуп атыптыр. Кыскасы айткандачы, остановкага элдер көнүшүп, колдон келишинче остановкаларга токтошуп, мына ушундай болуп атыптыр да. Кыскасы, жакшы өнүгүү, аябай жакшы. Чындыгындачы, өнүгүүлөр аябай тездик менен өнүгүп атыппыз чындыгында. Жолдорду, кудай кааласа, тартам, жолдудан тартам. Жалал Абадтан болгондор бирден лайкты басып коюңуздар. Азыр автобустун ичин бир обзор кылайын, канчадан иштеп атыптыр, айлыгы кандай экен, ошондон тартып берейин. Дагы бири келди. Мына бул жерде агаларыбыз аябай көп иштейт экен, көбү сүйлөөдөн баш тартышты. Кандайсыз? Ассалому алейкум. Алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасыздар. Шартты аябай жакшы түзүлүптүр, чындыгында. Эми буюрса Караңыз. жакшы. Сүйүнүп атам да мен дагы. Бүткүл Кыргызстаныбызда өнүгүү болуп атат, өсүп болуп атат. Жакшыны жакшы деш керек дегендей. Өзгөрүү тездик менен болуп атыптыр. Өзгөрүү жакшы. Эми буну только биз колдошубуз керек, колдон келсе жардам беришибиз керек. Конечно. Моральный жактан болобу, башка жактан болобу, биз только жардам гана беришибиз керек. Мамлекетке иштеш керек болсо, иштеп беришибиз керек. Ооба, аябай жакшы. Ооба, ошол эме менен иштеп атабыз. Буюрса, жакшы. Жакшы. Сиз канча жылдан бери иштейсиз? Буга чейин спринтерден айдагандырсыз. Спринтер айдадык буга чейин бир жылдай. Кандай болду, оң болдубу, кандай болду? Ачыгын айтыңчы, реальный болсун. Бул элдерге өтө жакшы болду негизичи. Баягы окуучуларга, анан баягы коляскачан апаларга, бөбөктөрүн алганга, коляска менен чыгарганга Мүмкүнчүлүк жакшы болду. чектелген бир туугандардан чыгууга мүмкүнчүлүк болдубу Бар, ошондо? бар, пандустар Бир көргөзбөйлүк бар. Кең, шеф. Пандустар бар. Бул пандустарды атайын каралган экен да буларчы. Ооба, бул Бул атайын каралган экен. Россиядагыдай экен да. Ооба, ушуну түшүрүп беребиз. Өзүңүздөр Ооба. токтогондо өзүңүз Жардам түшүп керек болсо, алып чыгып, чыгарып беребиз. Коляскачан жүргөн Коляскачан. эжелерди дагы, Ооба. балдарын жанагы. Буюрса, жакшы. Кыргызбай каналына подписаться болгула, лайктан басып койгула. Жакшы, ишиңиз керек. Канча жылдан бери бул тармактасыз сиз, ага? Биздики көп эле болуп калды, бир 8 жыл болуп калды. Жакшы. Эми мына, шеф, мен, билесиз, мен нарак бирактарда ушундай автобустун иштеринен тартып жүргөм, эгер көрсөңүз керек. Ооба. Москвадагы башка Кандай, иш жерлерде- жакшы элеби? Алтасыңар Иш нормально эле? жакшы. Иштесе болот. 30-40 миң барбы мындай иштеп эми? Ооба, эми өзүбүздүн Кыргызстанда да иштесе болот экен. Иштеп атабыз. Балдар дагы көбү келип, жумушка орношуп иштеп атышат. Бияктан эле? Ооба, өтө жакшы. Жакшы. Канча адамдык эми бул автобусуңуз? Места 27, 28 орундук. Отурса? Отурса. А жок, 25 орундук. 25 орун. А, общий турганы менен 50 орун. Кеңири кетет. Ооба, жазуулар бар. Стояк 48 и эме болгондо 50. Жакшы. Тартып койсоңуз болот ошону. Кана, кайсы? Нарактагы, болду. Жакшы. Бүт бар, информация бар. Сиз кайсы линиядасыз? Көк Арт центрби же кандай? Центр, через горбольница. Чоң адамдар 15 сомдон экен, окуучулар 10 сомдон Бул жерде экен. жазуулар бар, мына буну да тартып койсоңуз болот. Жакшы экен. Балдар, окуучуларга ыңгайлуу, 10 сом. Жакшы экен, ишиңизге ийгилик, жакшы иштер болуп атыптыр кеңири. Сүйлөйсүзбү, кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Көп жылдан бери иштейт биякта. Ютубка видео тартып атам. Биякта эч кандай саясат жок, жөн өнүгүү, өсүүнү бир көргөзүп да, элдерге чагылдырып дегендей. Сүйлөсөңүз, экөөбүз сөз берейин, оюңузду сүйлөп бериң. Сен кааласаң, рейске чыгып, тартып кет. Рейске чыгып дейсизби? Иштериңиз жакшы өзүңүздү? Жакшы, ага, ишиңиз ийгилик. Конечно да, ушундай кылып автобустар күтүп турат экен да адамдарды. Бул жер эми 19-мектеп, Көк Арттын конечный. Жакшы, мына ушундай экен, туугандар. Каалагандай графикте иштесе болот экен буларда дагы. Туугандар, айтайынбы, мына. Чоң чоң домдор аябай көп курулуп атыптыр. Чоң чоң зданиялар, бийик бийик имараттар аябай көбөйүп калыптыр да. Негизи эле Кыргызстандачы издегениңди табасың. Банкомат бар, башкалар каждый эле мындай магазиндерде болуп калыптыр, каждый дүкөндөрдө эле болуп калыптыр. Элдин баары Дубайдан машина заказ берип минген, короче, ошондой. Кыскасы, жашоо, тиричилик башкалардан өнүгүп атыптыр да, кыскасычы, нормально өнүгүптүр да. Иштерине ийгилик ошол. Жогорудактагы кол башчыларыбызга да эмнени остановкабы? Заказа бүтүрө бербей, ошо кыйналып атат экен деп айтып коер шопурлар. Угулду, голосуңуз чыгып калды. Остановкалар көбү бүтө элек экен, ошону айтат. Акырындык менен болот, кудай кааласа, ага дагы өчүш келет. Азыр мына Өзгөндү баштап атат, жолун кеңейтип атат дейт. Чындыгында көрүп видеолорун кубанып атабыз. Туугандар, мына ушундай ишиңиздерге ийгилик. Жакшы иштер болуп атыптыр, жакшы. Спринтерлер каяка кетти дейм да, аябай көп эле го баягы каттагандарчы, линиядагылар. Мына ушундай, туугандар. Жакшы. Не болду? Видео тарттым да элдерди. Эмнеге? Өнүккөндүгүнү, асфальттарды көргөзүп, мына жаңы асфальттарды айтып. Каяктан болосуз өзүңүз? Шейтон болом. Жерден болосуз. Иштер жакшы? Тынып экен. Я, нормально эле ушундай. Домдор көп түшүп атыптыр, а, чекеден да? Жаңы домдор, а? Сүйлөп коесуз, биз дагы тартып коеюн. Эстеликке калсын, а? Сүйлөшүп коесуз. Ана. Болуптур, тынч болуң, ака. Азыр техниканын заманы болуп, дыйкандарга да жеңилдиктер аябай көбөйүптүр өзү, ыңгайлуулуктарчы. Комбайндар өзү оруп, өзү жыйнап берип, данны бөлөк кылып берип, кыскасы, бар жок келиптир да. Ошол Европа, башка өлкөлөрдө бар болгон техниканын ызы чуунун баары келиптир Кыргызстангачы. Кыскасы, мурдагыдай жанды кыйнап, дыйканчылык кылмай, жанды кыйнамай жок экен. Малды деле жанагы аппараттарда сагып калыптыр, айылдарда делечи көп нерсе аппараттарды алып, бир 10-15 мал кармагандарчы. Ушундай, туугандар, ишиңиздерге ийгилик, өнүгүп өсө берсин. Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин. Жолдо көргөн ушундай видеолорду тартып чагылдырып бере бермекчимин. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта, бөлүнүп жарылбастан, поддержкада бололук ар дайым. Эми асфальт жолдорду көргөзөм. Учурда мен байкагандан бир 4-5 көчө учурда ремонт болуп атат да. Мен келгенде мындай шагал көчөлөрдөн уже ремонт болуп атат. Жаңыдан асфальт болчу. Буюрса, кеткенге чейин бүтүп калса, андан кош тартабыз. Ага чейин мен эми 3-4 жыл жүрдүм го Москвада. Ага чейин дагы көп көп жолдор асфальт болуп туруп, андан чагылдырып берем, кудай кааласа. Бул агам сүйлөйт окшойт, жанадан бери сигнал берип атат. Кетти. Эмнени айтайын дедиңиз эле? А, музыкабы? Ага. Жакшы, тартып койдум. Аксакалдан сизсиз. Бир эки ооз сүйлөп койгондо сиз дагы эми как раз кеп калды. Иш кандай? Музыканы өчүрүп тастак болобу? Оң бекен негизи могу автобус минген кандай экен? Автобус аябай сонун. Буга чейин ушул шопур болуп иштегенсиз да сиз, а? Чоң машиналар минип. 35 жыл болду автобус иштегениме. Карасуда иштеп жүрдүм көбүнчө. Тажикстанга, башка жактарга каттап жүргөнмүн. Анан мына автобуска келген элит автобус келди, аябай сонун болду. Президентибизге, биздин жердешибиз Ташиевке чоң рахмат. Мына карай жолдорду. Жолдор зымырайт, э. Чындап, бул. Начальнигибиз аракет кылды аябай. Жамаатыңыздар биримдик, ынтымак жакшы экен. Аябай жакшы. Аябай жакшы экен, мен азыр көрүп турдум да. Жок. Жакшы. Ага тездик менен өнүгүп атыптыр чындыгындачы. Кудайга шүгүр. Ушу күндөрдү көрөт экенбиз деп калайын, эми жаман Мындай болгон. көрүнүп сүйүтам да. Карасаң болгон. Кыска Ооба. болот. Мурдагылар жеп жүргөн экен кылбастан эле. Ошондой экен да эми. Мына кыска болот экен. Кыса болот экен, ооба. Чоң этаж үч, 10 этаж, 20 этаж кылып. А. В общем, балдары барлыгы салам. Ага, болуптур, тынч болуң, майлы. Ишиңизге ийгилик. Мен түшүп алайын, а. Ушундай, туугандар. Көрүшкөнчө лайктан басып коюңуздар. Лайктан бирден басып коюңуздар. Көрүшкөнчө ассалому алейкум. Өнүгүп өсө эгемендүү Кыргызстан. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.